Бүгүн 31 миллион зыян келтирген дагы бир чиновник кармалса, ушул эле күнү Акылбек Жапаровко таандык ишкана 90 миллион сом салык төлөбөй койгону аныкталды. Парламенттик шайлоо 20 декабрда өтпөйт. Жогорку сот БШКнын чечимине чекит койду. Жол кырсыгынан 3 адам көз жумду. Каргашалуу окуя Жалал-Абадта болгон. 90 кишинин абалы өтө оор. Соңку бир суткада дагы 3 адам коронавирустан көз жумса, жаңы тастыкталган учур 596'га жетти. Экологиялык таза продукция ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн негизги локомотиви. Алыска Алай районунда сүттү кайра иштетүүчү цехте экологиялык таза продукция өндүрүлөт. Анын ишмердүүлүгүн жеринен биздин телетоп көрүп келген. Бул жаңылыктардын кыскача анонсу болду. Эми ушул жана башка кабарлар тууралуу мен Зайырбек Чуманалиев жана Оштовунун кызматкерлери кененирээк тааныштырып баштайбыз. Кутмандуу кечиңиздер менен. Машина сыноочу станция компаниясы 90 миллион сом салык төлөбөй келгени аныкталганын экономикалык кылмыштарга каршы мамлекеттик кызматы билдирди. Бүгүн таратылган расмий кабарга ылайык, Чүй облусунун Ысык Ата районунда компаниянын өндүрүш, соода жана айыл чарба тармагындагы 30'га жакын объекти бар экени аныкталган. Финполдун кабарына караганда МИС ачык акционердик коомунун эки негизги акционери бар. Ачык булактарда аталган компания депутат Акылбек Жапаровко таандык экени жубайынын атына катталганы айтылып жүрөт. Жапаровтан комментарий алууга мүмкүн боло элек. Аталган компанияга байланыштуу 2017 жылыда кылмыш иши козголгон. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин ошол учурдагы маалыматына караганда, ишкананын өкмөт алдындагы карызы 237 миллион 791 миң 75 сомду түзгөн. Ветеринария жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясындагы коррупциялык иштерге шектелип, ведомство башчысы Калысбек Жумаканов жана жетекчилик кызматтагы бир нече киши кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматынан кабарлашты. Билдирүүгө караганда УКМКнын коррупцияга каршы кызматы мамлекеттик инспекциядагы коррупциялык схеманы аныкташкан. Анда ири мүйүздүү жана майда малга вакцина, биопрепараттарды сатып алууда бюджеттик каражат мыйзамсыз чыгарылып кеткени белгилүү болгон. Аталган инспекциянын айрым кызматкерлери мамлекет үчүн пайдасыз келишимдерди түзгөн. Тагырагы малдын саны көбөйтүлүп жана препараттар кымбатыраак баада көрсөтүлгөн. Мындан тышкары мамлекеттик сатып алуулар боюнча тендерлерге башка компаниялардын катышуусуна тоскоолдук кылынган деп айтылат билдирүүдө. Эсеп палатасынын аудитинин жыйынтыгына караганда ири мүйүздүү малга бруцеллёзго каршы вакцина алуу боюнча бир гана фактыда мамлекетке 31 миллион сом чыгым келтирилгени аныкталган. Тергөө иштеринин алкагында УКМКнын тергөө абагынын убактылуу кармоочу жайына инспекция жетекчиси Калысбек Жумаканов, башкармалык жетекчиси, бөлүм башчысы жана лаборатория жетекчиси киргизилгени кошумчаланды. Чыгарылышыбызды улантабыз. Кече 29 октябрда Аксы районундагы Каражыгач айылында жол кырсыгынан 3 адам каза болуп, 5 адам жаракат алды. Бул тууралуу облустук жол коопсуздугунун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришкен. Каргашалуу окуя саат 18:00 чамасында Кербен Ташкөмүр Уна жолунун 38 чакырымында катталган. Анда 1998 жылы туулган Жаран Матиз үлгүсүндөгү унаасы менен Аксы районунун Каражыгач айылын көздөй келе жатып, 2002 жылы туулган Жаран башкарып бара жаткан Audi 100 үлгүсүндөгү унаа менен сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен жүргүнчү Матиз үлгүсүндөгү автоунаадагы 3 жүргүнчү каза болушкан. Ал эми Audi үлгүсүндөгү унаадагы жаракат алган 5 адам ооруканага жеткирилген. İçki İşler Ministerliğinin Kriminaldık Milizya Kızmatı'nın Aymak Aralık Başkarmalığı'nın kızmatkerleri mıyzamsız kural alıp jürü. Koldonu jana eğen başlık üçün şektelgen kılmıştuu toptun mücelerin karmaştı. Алар мындан тышкары бийлик өкүлүнө каршылык көрсөтүүгө да шектелүүдө. 8 октябрда Сузак районунда эки кылмыш топтун мүчөлөрү бири-бири менен ок атышканы маалымдалган. Ага чейин августада ок атышкан учуру маалымат каражаттарына чыккан. Бул 4 факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, Сузак райондук милициясы сотко чейинки териштирүү иштерин баштаган. Милициянын маалыматына караганда кармалгандардын бири уюшкан кылмыш тобунун, экинчиси дагы бир кылмыш тобуна тиешеси бар адамдар
катарында экенин маалымдалган. 27 октябрь күнү криминалдык милиция тарабынан 2 кылмыштуу топтун 6 мүчөсү кармалды. Алардын 4ү 1 кылмыштуу топтун, ал эми 2ү башка кылмыштуу топтун мүчөлөрү болушат. Кармалгандардын баары Жалал-Абад облусунун Сузак районунун жашоочулары. Алар учурда убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Ош шаарынын негизги көчөлөрүнүн тротуарларына, аялдамаларда жана мечиттин айланасына Франциянын президенти Эммануэль Макрондун жүзүнө буттун изи түшүрүлгөн сүрөттөр жабыштырылды. Бул дүйнө жүзүндөгү мусулмандардын Макронго каршы акциясы экени маалым. Каланын милициясы жагдай көзөмөлдө экендигин билдирди. Экстремисттикке шектелип каттоодо турган топтордун кыймылы текшерилип, акцияны уюштургандар изделип жатканы айтылды. Франциянын башчысы 16 октябрда Париждин аймагындагы тарых мугалиминин өлүмүнөн кийин карикатура сүрөттөр мындан ары да колдонула берерин белгилеген. Бул аракетке мусулман дүйнөсү, Туркия, Пакистан өңдүү өлкөлөрдүн лидерлери Макронго нааразылык каттарды жиберген. Түрк элдери Эрдоган мусулман өлкөлөрүнө француз товарларына бойкот жарыялоону сунушташкан. Парижде тарых мугалими сөз эркиндиги боюнча сабакта студенттерге Мухаммед пайгамбардын карикатуралык сүрөттөрүн көрсөткөндүгү үчүн жаш өспүрүм тарабынан мууздалып кеткен. Франциянын президенти Макронго карата каршы анын сүрөтүн келекелеген айрым бир сүрөттөрдүн жол бойлорунда жана мечиттерге кирештирилдиги жабыштырылган фактылары аныкталды. Бүгүнкү күндө башкармалыктын атайын кызматтары тарабынан бул сүрөттөрдү жабыштырган адамдардын өздүктөрүн аныктоо боюнча тиешелүү ыкчам иш аракеттер жүрүп жатат. Жалпысынан Ош шаарындагы абал диний экстремисттик кырдаал ички иштер органдарынын көзөмөлүндө шаардык башкармалыкта атайын тизмеде турган бардык жарандардын иш аракеттерин жана алар жүргөн жерлерин биз тыгыз көзөмөлдөп турабыз. Бүгүн кандайдыр бир алар тарабынан диний экстремисттик багыттагы, диний фундаменталисттик багыттагы кандайдыр бир активдүү аракеттер байкалган жок. Карасуу районунда чакырууга барган тез жардам кызматынын унаасын талкалап салышты. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. 29 октябрда кечки саат 18:30 чамасында Карасуу районунун Бирлешкен айылынын тургуну апасынын кан басымы көтөрүлгөндүктөн тез жардам кызматын чакырган. Тез жардам унаасы 11 мүнөттүн аралыгында жетип, бейтаптын кан басымын текшерип жаткан учурда тез жардам кызматын чакырган жаран унаадагы айдоочуну урт окмок калган. Андан соң унааны талкалап салган. Ал эми фельдшер менен айдоочу окуя болгон жерден качып чыгышкан. Бул окуяны Ош облустук милициясы көзөмөлгө алды. Ош облусунун ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Жеңиш Ашырбаев тез жардам унаасынын терезесин талкалаган адам мас абалда болгонун кабарлады. Бирлешкен айылына караштуу Карасуу райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу барып, териштирүү жүргүздү. Тез жардам унаасынын терезесин сындырган 56 жаштагы жаран сурак берүүдө. Ошондой эле тез жардам унаасынын айдоочусу менен дарыгери көрсөтмө берип жатышат. 56 жаштагы жаран мас абалда болгон. Ал эмне үчүн тез келген жоксуңар деп унаанын терезесин темир буюм менен талкалап салган экен дейт Ашырбаев. Бул факты Карасуу райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине эн баштык беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Программабызды расмий кабарлар менен улантабыз. Бүгүн Кыргызстандын тышкы иштер министри Руслан Казакбаевдин Нурсултанга болгон иш сапарынын алкагында Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев менен жолугушту. Бул тууралуу Тимдин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, жолугушуунун жүрүшүндө министр Казакбаев Кыргызстандагы кырдаал акырындык менен турукташып жана саясий процесстер укук талаага кайтып жатканы жөнүндө маалымдады. Ошондой эле кыргыз тарабы бардык өзүнүн эл аралык милдеттенмелерин толук карманарына жана бардык мурда кол коюлган эки тараптуу жана көп тараптуу эл аралык келишимдерди катуу тартипте аткарарына ишендирди. Казакстан тарабынан кооптонгондугун эске алуу менен Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан казак инвестицияларынын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча өлкөнүн мыйзамдарына ылайык зарыл чаралар көрүлөрүн өзгөчө белгиледи. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө тараптар саясий, соода экономикалык, суу энергетикалык, транзиттик, логистикалык чөйрөлөрдөгү кыргыз-казак кызматташтыгынын актуалдуу маселелерин талкуулашты. Ошондой эле мындан аркы өз аракеттенүүлөрдү белгилешти. Жолугушуунун аягында Казакстандын президенти Кыргызстандын жаңы жогорку жетекчилигине куттуктоо сөзүн жолдоду жана анын ишине мындан аркы ийгиликтерди каалады.
Ал арада президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаровдун стратегиялык, тышкы, саясий жана инвестиция маселелери боюнча кеңешчиси Чыңгыз Айдарбеков ушул жылдын 27-28 октябрында иш сапары менен Москвага барып келди. Айдарбеков билдиргендей, сапар дипломатиялык каналдар аркылуу натыйжалуу иштелип чыккан. Россия Федерациясынын тышкы иштер министрлиги жана финансы министрлиги менен кызматташуунун конкреттүү маселелери талкууланды. Тышкы саясат бул аяр, сезимтал, ар тараптуу маселе. Ошондуктан натыйжага жетишүү үчүн диалогту ыраттуу, салмактуу, прагматикалык ызычуусуз жана пиарсыз жүргүзүү керек дейт Айдарбеков. Бүгүн президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров мамлекеттик кадр кызматынын директору Абдрахман Маматалиевди кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө мамлекеттик кадр кызматынын директору мамлекеттик кызматтагы кадрларды тандоо жана аларды жайгаштырууга байланыштуу көйгөйлөр тууралуу маалымат берди. Болжол менен 1200 кызмат ордуна сынакты кыйгап өтүү аркылуу дайындалуу жүрүп, бул коррупция үчүн жагымдуу шарттарды түзүүдө. Садыр Жапаров белгилегендей, көз карандысыздыктын 30 жылы аралыгында өлкө кадрдык башалмандыкка малынып, кызмат орундарга адистер кесипкөйлүк талаптарга ылайык эмес, тууганчылык жана партиялык квота принциби боюнча дайындалып келген. Сынактык тандоолор айрым учурларда жабык эшик артында өтүп, экономист кызматына гуманитардык билим алган жактар дайындалып калган учурлар кездешет, деди Садыр Жапаров. Ошондой эле ал өкмөт жана мамлекеттик кадр кызматы алдында мамлекеттик башкаруу тутумун заманбап технологияларды пайдалануу аркылуу ачык айкындуулук принциптеринин негизинде толугу менен кайрадан форматташтыруу милдети тургандыгын баса белгиледи. Жолугушуунун соңунда Жапаров мамлекеттик кадр кызматынын директоруна кадрдык реформа боюнча конкреттүү иш-чаралардын долбоорун иштеп чыгууну, ошондой эле мамлекеттик башкарууну оптималдаштыруу планын сунуштоо тапшырмасын берди. Кадр маселеси мына менин жүрөгүмдө турган нерсе, бүт эле элдин баары билет, сиз жакшы билесиз. Ар бир министрлик болобу, өзүнүн адистиги менен иштебей эле баягы тааныш, билиш, туугандар менен кирип кеткен да, биз эмне үчүн мамлекет аксап атабыз? Эмне үчүн алдыга жыл албай атабыз? Бул адистиги менен иштебеген үчүн ар бир министрликте. Такыр башка адистер башка министрликте иштейт да, мисалы ошого. Мына кечээ күнү комиссия түзүлдү, бир 2,5-3 айдын ичинде Ар бир министрликке ошол өзүнүн адистиги менен өмүр бою ошол министрликте иштеген адистерди кары жашы дебей бир комиссия түзгөнгө даярдай бериңиздер. Пока эми баягы жаңы конституция кабыл алынып, жаңы реформалар башталгыча чейин силер сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, тандап ошолорду ушундай бир алдын ала чараларды көрө беришиңиздер керек. Эмне үчүн дегенде, мына бүгүн кадровый службаны өзүңүз айттыңыз, ар ким эле мындай жөнөкөй специалистке чейин эле кое бериптир депчи. Бул тетиги 20-30 жылдан бери келаткан биздин мамлекеттин оорусу болчу. Ошол ооруну биз ушу конституциялык реформадан кийин тазалашыбыз керек. Кандай тазалайбыз аны? Ар бир министрлик жаңы түзүлөт да, жаңы министрлик, жаңы конституция боюнча, жаңы мыйзамдар боюнча жаңы структура түзүлөт бизде. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен 2020 жылдын 29 октябрында саат 20:00 баштап өлкөнүн мамлекеттик чек ара кызматынын тарамдары бардык мамлекеттик чек ара периметринде күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөөгө өттү. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын коомчулук жана жалпыга маалымдоо каражаттары менен байланыш түзүү бөлүмү маалымдайт. Маалыматка ылайык, чек ара кызматы коңшу мамлекеттердин чек ара ведомстволору менен ар бири үчүн кызыкчылык туудурган маалымат алмашуу маселелери боюнча өз ара аракетти жана мамлекеттик чек араны биргелешип кайтаруу иш-чараларын күчөтөт. Учурда ведомствонун жетекчилиги республиканын бардык аймагы боюнча ыкчамталы иш сапарына чыгып, чек ара кызматынын өздүк курамына 2021 жылга карата мамлекеттик чек араны кайтаруу жана аны уюштуруу тапшырмаларын жеткирүүдө. Мамлекеттик чек арасында учурда кырдаал турукту. Чек араларды кайтарууну күчөтүү буга чейин пландалган ички иш-чараларга байланыштуу. Тынчсызданууга эч кандай себеп жок. Эми кезек шайлоо темасында. Жогорку сот парламенттик шайлоону кайра өткөрүү боюнча борбордук шайлоо комиссиясынын апелляциялык арызын карабай артка кайтарды. Бул туурасында аталган органды маалымат кызматы билдирди. Белгилей кетсек, Бишкек шаардык административдик соту парламенттик шайлоону 20 декабрга дайындоо жөнүндө БШКнын токтомун жокко чыгарып салган. Судья 4 октябрдагы шайлоонун жыйынтыгы чыга электе кайра өткөрүү дайындалган деген жүйө келтирген.
Бирок БШКнын юристтери ал чечимге макул болбой жогорку сотко кайрылышкан. Кечээ 29-октябрда мамлекеттик пошлина төлөнгөнү туурасында далилдер жок деп доо арызды артка кайтарган. Ошол эле күнү БШК документтерди толуктап кайрадан апелляциялык арыз жиберген. Жогорку сот бул ирет кассациялык даттануу мөөнөтү өтүп кеткенин айтып арызды карабай койду. Шайлоо мыйзамдарына ылайык жогорку соттун чечими акыркы болуп саналат жана даттанууга жатпайт. Арыз жиберүү мөөнөтү калыбына келтирилбейт. Мөөнөтү аяктагандан кийин даттануу кабыл алынбайт деп билдирди жогорку соттон. Белгилей кетсек, 21 октябрда борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоону кайра өткөрүүнү 20 декабрга белгилеген. Анын эртеси жогорку кеңеш шайлоонун мөөнөтүн жылдыруу боюнча башкача айтканда БШКга таянып иш алып барып жаткан беренени 1 июнга чейин токтото туруу мыйзамын кабыл алды. Ал документке президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров да кол койгон. Ал арада борбордук шайлоо комиссиясына 48 саясий партия шайлоого катышуу ниетин билдирди. Борбордук шайлоо комиссиясына президенттикке катышуу үчүн бир талапкерден арыз түштү. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы кабарлайт. Алгачкы талапкер бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадмаров ал президенттикке өзүн-өзү көрсөтүүдө. БШКнын маалыматы боюнча 14 ноябрга чейин президенттикке катышууну каалаган жарандар арыз бериши керек. 6 декабрга чейин бардык тийиштүү документтер тапшырылып, 1 миллион сом күрөө тапшырылышы керек. Кыргызстанда акыркы бир сутка ичинде COVID-19 илдетинен 3 бейтап каза болду. Анын экөө Баткен облусунда, бирөө Жалал-Абад облусунда катталды. Пандемия башталгандан бери коронавирустан көз жумгандардын саны 1142 жетти. Өлкөдө 30 октябрга карата COVID-19 илдетинен 596 жаңы учуру катталды. Анын эң көбү Бишкек шаары менен Баткен облусунда аныкталды. Бишкек шаары 136, Ош шаары 23, Чүй облусу 89, Ош облусу 64, Талас облусу 39, Нарын облусу 7, Ысык Көл облусу 35, Жалал-Абад облусу 91, Баткен облусу 112. Өлкөдө коронавирус жуктургандардын жалпы саны 58394 жетти. Ооруканаларда 3359 бейтап бар, алардын ичинен 90 адам өтө оор абалда. Үй шартында дарылануда 3814 адам бар. Эпидемиянын экинчи толкунун эске албаган эл эң жөнөкөй беткап тагынууну аткарбай жатат. Аймактар аралык коомдук транспорттор оорунун жугузуу коркунучунун негизги очогу катары айтылып келет. Ош облусунун Нокат аймагында эпид кырдаалына чарлап 200 орунду оорукана толду. Дубандагы транспорттук көзөмөл башкармалыгы кичи маршруттук каттамдарга санитардык рейтин улантты. Айдоочуларга эмес, линияларды тескеген ишканаларга башкармалык тарабынан 13000ден айып салынды. Вирустун калк арасында жеңил өтүшү үчүн мамлекеттик тармактар бирге күрөш жүргүзүүдө. Кененирээк алдыңкы тасмада. Эпидемиянын эпкини күчө байрыкчы аймактарда оорунун көрсөткүчтөрү жогору болууда. Ноокат аймактык ооруканасындагы 200 койкалуу дарылоо зонасы толуп, кошумча медициналык мекемелер ачылды. Бул мезгилде калк санитардык норманы сактап, карантин чараларын аткарып, ден соолугу үчүн кам көрүш керек. Бирок аймакта кадимки жай турмуш уланууда. Райондун борборунан айылдарга жүргүнчүлөрдү ташыган кичи автобустарда санитардык талапты күчөтүү үчүн рейд өттү. Транспорттук көзөмөл бөлүмү облустун райондоруна күн алыс текшерүүлөрдү жүргүзүп, саламаттыкка кайдыгер жүргүн үчүлөрдү тескеген 8 ишканага 13000ден айып салынган. Ош шаарын эмес, ар бир аймактагы райондордун район ичиндеги жана район айылдардагы транспорттук каттамдардын баарын көзөмөлдөйбүз. Текшерип атабыз, санитардык абалдарын биз өзүбүз көзөмөлдөп турабыз. Эскертүүлү берген да текшерип атабыз, эгерде болбосо дагы протокол жазабыз. Бул маршруттук каттамда 17 линия бар. Ар биринде 12'ден ашуун кичи автобустар кызмат көрсөтөт. Санитардык жана техникалык абалы көзөмөлдөнүп, айрымдарынын лицензиясына эскертме протоколу толтурулду. Айыл жеринде болгондуктан негизги гана талаптар каралды. Право, 25 күн ичинде төлөнөт. Штраф жазып, мен коёбуз. Право? Жок, штраф салган учур болодугу. Санэпидстанциядан ар эмнеде текшерип, эмне кутурушар, ушу пандемия башталгандан бери ушу дезинфекцияларды алда кылып көрсөтүп, бир узлар жасап берди, кийин бизге өргөтүп койду. Ар күнү кеч алдагы дезинфекция кылып коебуз машинаны.
Uşlarda jasap atabız. Biz tek şey uçurunda maskaz yok bol kalır. Şöyle biz ak tutuyoruz. Şöyle çıkın. Ha kısala gay. Maskan harbi ne? Onu tutasın harbi. Ya maskan alıp çeksin diyor. Havadır çeçmedi. Adam dürgünde sen çeçesin mi? Transporttu gözümöl bölümünün inspektorları aymaktık aralıkka kattağın marşruttuk liniyalardı da gözümöl kaldı. Alıskı aralıkka kattağın üçün tasalığı jana uunanın teknikalık havalı talapka cevap beriş kerek. Sanitardık reyttin jürüşünde bet kaptağın bağan aydoçularga akıt jazıldı. Elit yerinden gelgen keç avtobuzdardağı jürgünçülördün köpçülügü bet kapsız. Ağa jarasha inspektorlar negizgi gana sanitardık rejeni saktoğun eskertti. Oğlum bu. Çoğu çıkıp atkanda ben bu arada bana da çastırı çıkardı zaten. Çoğu çastırı çıkardı. Hadi canlı. Ben patlamıştım bunu. Hakkım bir böyle ol, bir yemekten, bir cepizden, bir bunlar için yok olsa göresin ben artık ben. Şarapta özüm ödüm, oyunu arka saldıran dedi. Pandemiyaya karşı, eğer de bizge şunda ne yetişmeye atkan olsa, şunu şunda algıla diye ayıttık misali. Maskanı, maskanı her bir şu ayda uçağa 10 ton maska zapas turat. Kebirim şu keç keçe en reskeyim olganda 3'te 2 tane rezerv kalıyor da tak maska daima eskerti minen şu yerde zapazı minen tıradı. Cümle de bazı sizler emin cidekçin aykanlık var da sizler kanlık iş gerek ele. Oşan ne gidi hazır sizler hak kızı biraz giyinki yokluğundan onda ısraf salınlar. İldettin ikinci tolkunu küçügünden ulam her bir reisten gelgende kiş avtobuzlar dizinfeksiyalanıp medicinal karajatlar toluktalat. Obulus jana kalanın transporttuk çeyimin gözümülgü algan agenttik virustu jürgünçülördü taşıgan uunalarda jayılt boğu tüzdün tüz jawapker. Ağa jarasha kızmatkerler ar günü marşruttuk akırkı ayaldamalardı gözümüldöyt. Özgöçü rayondorgo kattagan aydoochular COVID'ten joktogun tasdıktagan PCR analiz talabı koyulgan. Ornu mizi solgunda bayınca karantin çaraları dikkat gözümüldönöt. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, ОШТВ. Нукат районунун аймактык ооруканасына коронавирустан жабыркаган бейтаптар үчүн реабилитациялык борбор түзүлдү. Аймактык оорукана илдетти дарылоодо жана ыкмаларды колдонуп өлкөнүн алдыңкы медициналык мекемеси аталган. Учурда районду эпид кырдаал оорлошуп 200 орунду инфекциялык оорукана толду. Мындан улам кошумча 40 орунду ковидти дарылоо бөлүмү ачылды. Аймакта 218 бейтап дарыланууда. Анын ичинен 50'si оор болсо, ону өтө оор абалда. Арасында кош бойлуу энилер жана жаш балдар да бар. Ооруканага күнүнө 50'ге чейин бейтап кайрылууда. Башкы дарыгер, дары-дармектер жетиштүү экенин белгилеп, дарылоо бекитилгенин алгоритмге ылайык жүргүзүлүп жатканын кошумчалады. Ооруп чыккан адамдар эми бул Бег оруларда чыккан күнү эле айып кетпейт экен бул. 2 айдан 6 айга чейин оорулар баягы 40 жаткандай ылаң-салаң болуп өзүнө келе албай жүрөт экен. Ошолорду дарылоо үчүн реабилитология бөлүмүн ачтык. Ушул ооруп чыккандар бизде мамлекет деңгээлден 840 сом төлөйт. Ушулар 10-15 күн жатып дарыланып 4 неменин киргиздик да. Биздин больницага бир 40-50 адам келип атат жатканы, бирок анын баарын жаткырганга бизде мүмкүнчүлүк чектелүү. Биз оор жана өтө оор формаларын гана жаткызып атабыз. Балдардын арасында башталды. Мына бизде 3-4 баладан жана ПЦР анализин алсак коронавирус чыкты да. Бул жер жаш балдарда башталды. Анан мурда болгон эмес кош бойлуу аялдар. Азыр 15 кош бойлуу аял жатат бизде. Анын экөө үчөө оор формада болуп баласын сактап калыш үчүн операция кылып азыр Кудай буйурса ден соолуктар жакшы. Эми аз камсыз болгон жалгыз бой энилер үйлүү болушат. Мындай саамалык Алай районунда ишке ашууда. Аталган райондун Гүлчү айыл өкмөтүндө социалдык шаарча түптөлүүдө. Жалпысынан 16 үй тургузулуп, азыркы учурда ички жана сырткы оңдоп түзөө иштери кызуу жүрүп жаткан кези. Шаарчада атайын балдардын аянчасы да болот. Курулуп жаткан ар бир үйгө орточо эсеп менен 2 миллион акча каражаты жумшалган. Кененирээк кабарчыбыз Азамат Байитов айтып берет. Ош облусунун Алай районуна караштуу Гүлчү айыл өкмөтүндө социалдык шаарча түптөлүүдө. Бул жердеги 6 үйдүн ичи тышы шыбалып, тамы жабылып, кийинки процесске даяр. Ал эми калган 10 үйдүн дубалы тургузулуп, тамын жабуу жана ичи сыртын шыбуу аракеттери көрүлүүдө. Суук түшкөнүнө карабай, иш ыргагы кызуу, анткени үйлөрдү жыл аягына чейин бүтүрүп, пайдаланууга берүү пландалган. Biraz hiç
için çıkmayı tırmatmıyor. Bu canına söz yok. Ve buna kadar sözünüze koşulalım. Sözünüze koşulalım. Ayrıca bunu yerizde Tura'yı da şimdi. Vurduk olduk, çeçip gireyim. Anan darı öyle eşikten girip. Долбоор Ассафа уюму тарабынан каржыланып, үйдүн ар бирине 2 миллиондон ашык акча коротулат. Тамдар заманбап түрдө салынып, 4 бөлмөдөн турат. Ар бир үйдө өзүнчө жылытуу системасы болот. Андан сырткары азык-түлүк дүкөнү салынып, балдар ойноочу атайын футболдук аянча дагы курулат. Бул үйлөр ошол баягы турмуш артуур, ошо үй бүлөлөргө, ошолорго берилип тапшырылат. Биз июнь айында баштаганбыз. Биз ноябрга бүтүшүбүз керек болчу. Мына баарыңыздарга белгилүү болгондой, ушу пандемия бизге таасир этти. Кудай бирсе тез күндөрү бүтөбүз. Жалпысынан аймакта 100 үй бүлө турак жайга муктаж. Жергиликтүү бийликтин демилгеси менен аткарылып жаткан мындай халктын аярылуу катмарына колдоо көрсөтүү, турак жай жана башка социалдык объектилер менен камсыздоо аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында ишке ашырылууда. Азамат Байетов, Самат Сайдамат уулу, Алай району. Экологиялык таза продукция атамекендик өндүрүүчүлөрдүн негизги локомотиви. Бул багыттагы иштер алгылыктуу жүрүүдө. Алай районунун бүлөлүү айыл өкмөтүндө сүттү кайра иштетүүчү цех ишке кирген. Анда 5 кызматкер жумуш менен камсыз болуп, күнүнө каймак, быштак, айран жана башка сүт азыктарын өндүрүшөт. Эми алдыда тоо карагатынан кыям даярдоону көздөп жатышат. Кененирээк кийинки тасмада сөз болот. Аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында ишке ашып жаткан долбоорлор кубантарлык деңгээлде. Анткени Алай районунун бүлөлүү айылында жергиликтүү эл үчүн жакшы шарт түзүлгөн. Элеттиктер мал чарбачылыгы менен алектенгендиктен сүттү кайра иштетүүчү цех ачылып, азыркы күндө табигый таза азыктарды өндүрүшүдө. Сүттү алып, бул жерден йогурт, сметана, кефир, творог жасайбыз дагы. Бул жакка уютабыз. Аппараттын ичине уютабыз. Бул жерде 8 сааттан 10 саатка чейинки убакта сакталат. Андан кийин алып, даяр продукцияны мынау жабдыктын ичине сактайбыз. Цех күнүнө 50 литр сүттү кайра иштетет. Алынган сүт алгач лабораториялык текшерүүдөн өтөт. Андан соң сүттөн башка азык өндүрүү үчүн кийинки иш процесси жүрөт. Өндүрүлгөн продукция кайра эле жергиликтүү элди тейлейт. Цех чакан болгону менен бул жерде 5 кызматкер иштейт. Аймакта 513 кожолук бар. Элеттиктер негизинен мал чарбачылык менен жан багышат. Алардын бири Бактыгүл Хушеева. Өзүнүн кичи мекенинде мындай цех иштеп жатканына кубанат. Бир чети жумуш орду менен камсыз болсо, экинчиден табигый таза азыктарды өндүрүүгө көмөктөш экенине кубанат. Бул жерде ал жууп тазалоо иштерин аткарат. Бул сүттү кайра иштетүү цехи биздин айыл эли үчүн аябай жакшы болду. Көп адамдар иш менен камсыз болду. Жумуш убактысы эрте мененки саат 8:00 баштап, кээде түнү саат 12:00 чейин, кээде 2-3 чейин созулуп кетет. Себеби биз анау холодильниктерди ушу саатына карап үзүп эме турушубуз керек да. Башында сүттү элден топтоп алуу бир аз кыйынчылык туудурган. Бирок азыр жергиликтүү калк үчүн көнүмүш адатка айланды. Бирок план боюнча цех 250 литр сүттү кайра иштеп чыгууга ыңгайлашкан. Топтолгон сүт аз болуп жаткандыктан алдыда сүт багытындагы уйларды көбөйтүп, өзүнчө бир фирма түзүү максаты турат. Ошондой эле башка дагы айыл чарба продукцияларын өндүрүү планы бар. Мисалга алсак, тоо карагатынан кыям даярдоону көздөшүүдө. Ушул ферма уюштуруп, ушул жердин өзүнө сүт багытындагы ушуну сүттүн өзү менен камсыз кылып, анан биз Оштогу сүт чыгарган цехтер менен дагы байланышып атабыз, жана Алай куу жетип атыр дегендер бар экен, алардын баарын кыдырып келдик. Ошолорго да сүттү камсыз кылып берсек жакшы болот эле деген ниетте ушул долбоор даярдаганбыз. Кудай буюрса мамлекеттер тарабынан азык учурларда ар кандай жеңилдетилген нерселер каралып атпайбы өндүрүшкө деп. Ошолорго даярдап атабыз. Кудай буюрса ошолорубуз ишке ашып калса, муну толук кандуу иштетип, анан цехти да чоңойтобуз. Бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк программасынын негизинде колго алынган долбоор жыл башында ишке кирген. Жергиликтүү бийлик имарат бөлүп, оңдоп түзөө иштерин колго алса, Япон элчилиги 15 000 долларлык керектелүүчү заманбап жабдыктар менен камсыздаган. Азамат Байетов, Самат Сейдамат уулу, Алай району. Бүгүн Ош шаарында Акселерити Просперити Азия уюму тарабынан ишкерлерди колдоо долбоорунун кезектеги иш-чарасы болуп өттү. İş-çaranın жүрүшүндө Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын ишкерлери өздөрүнүн жеке бизнес тажрыйбасы, ишмердүүлүк тарыхы менен бөлүшүштү. Комиссия ишкерлердин аракетин, ишмердүүлүгүн баалап, аягында инвестиция тартуу багытында техникалык колдоо көрсөтүү үчүн эл аралык уюм тарабынан бөлүнгөн 30 миллион доллар акчалай сыйлык тапшырат.
Аталган уюм 2018 жылы мамлекеттик каттоого туруп, 2019 жылдан бери иш жүргүзүп келет. Буга чейин да жаш ишкерлерди колдоо жаатында 6 долбоорду жүзүк ашырган. Ал эми бүгүнкү саамалык Ош шаарында экинчи ирет өткөрүлүүдө. Алдыда дагы ушул сыяктуу акселерация уюштуруу пландалган. Biz argasi bağıttağı teñişürdü anıqtaybız. Bul jerde köyünçüle oşo Ош şaarına jakşı sosialdık proyekterdi karagan hareket kılabız. Ошто, Баткенде же Жалабатта. Агро, Лехпром же болсо, же болбосо дагы окутуу боюнча направленияларда карайбыз. Теңшүрүүнү аныктагандан кийин биз дагы due diligence деген процесс болот. Бул деген негизи комплекстүү карайбыз дагы. Улуттук банк дагы бир ирет каржы рыногуна чыкты. Башкы каржы мекемесинин сайтында айтылгандай, кече өлкөдөгү доллардын курсун турукташтыруу максатында 42 миллион 400 миң доллар сатылды. Муну менен Улуттук банк жыл эсебинен 15-чи ирет интервенция өткөрдү. Белгилеп кетсек, сатууларга Кыргызстанда америкалык валютанын куну 82 сомго жакындап калганы себеп болду. Муну ушундай кабарлардын топтому менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү күнүңүздөр көңүлдүү улансын, амандыкта туруңуздар.